апрелинде болгон революциянын келип чыгыш табиятын изилдеген баяндаманы сунуш кылат. Анда чексиз бийликке умтулуу менен жеке кызыкчылык үчүн иштелип чыккан саясий технологиялар жөнүндө сөз болот. 2010 жылдын 7 апрелинен кийин коомчулук Курманбек Бакиевдин айткан сөздөрүн эстей башташты. Ойлонуп ойлонбой сүйлөгөн сөз башына муш болуп тиерин, ким-кимиси болбосун эстей жүрүшү керек тура деген ой туюму келет экен мындайда. 2005 жылдын 17 июнунда президенттикке талапкер Урмат Бартабасовдун жактоочулары Ак үйгө кирип кеткенде, президенттин милдетин аткарып жаткан Курманбек Бакиев Сокулук районунан шашып пушуп келип, Кыргызстандын элин эмес, конституциялык түзүлүштү эмес, Ак үйдү колума курал алып коргойм деген сөзү бара-бара жөө-жомокко айланып кеткен. Азыр сиздерге ал видео жазууну сунуш кылабыз. Бүгүнкү көрсөтүүдө сиздердин назарга кое турган архивдик материалдар биринчи рет ачык жарыяланып жатат. И начал свою встречу в Сокуловском районе, 10 утра. В 11 или уже в 12 часов мне позвонили, мой помощник трубку поднес, говорит, у нас речь. Там вокруг Белого дома 1500-2000 человек. И уже ворвались на территорию Белого дома и уже как здание Белого дома. Ну, что ж такое произошло? Только вчера вроде разговаривали с нашими спецслужбами. И вчера, и позавчера, и постоянно. Все нормально, спокойно. Хотя я должен сказать, вчера вечером у меня уже была информация, правда, не от наших спецслужб, а от гражданских людей, от простых граждан города Бишкек. Конечно, я думаю, уважаемые представители средств массовой информации, мы уже давно вошли в правовое поле и будем работать в этом поле. И поэтому я обращаюсь к тем горячим головам, которые сегодня пытаются напугать жителей города или еще кого-то, у них это не получится. Милиция будет действовать строго в соответствии с законом о милиции, будет действовать жестко, пусть расширит толпу. И потом, чтобы не предъявляли претензии, что их, видите ли, с ними очень неласково обошлись, что не очень нежно их проводили из здания. Я еще раз хочу сказать, что будут применены самые жесткие меры в рамках закона. Но порядок и стабильность в городе Бишкек будет. И если кто-то думает, что может войти в здание Белого дома и Бакиев отсюда побежит, глубоко заблуждается. Я бежать не буду. Во-первых. Во-вторых, я ничего не сделал и не сделаю, чтобы бежать отсюда, со своего родного Кыргызстана. А если надо будет, буду защищать, и с оружием в руках буду защищать это здание и власть эту сегодняшнюю. Если нужно будет такая необходимость, сам буду с оружием в руках защищать. Я умею обращаться с оружием. Не хвалюсь, но умею. Поэтому вот эти все горячие головы я вам советую остыть немного, придите в себя, вот. Лучше подумайте о своих родителях, о своих близких. Ал жылдары Кыргызстан демократиялык коом түзөт деген ишеним кыйроо алдында тургандыгын көпчүлүк али биле элек кези. Акаев демократтын башын үй бүлөлүк бизнес жана өзү жол баштап берген коррупция жеп тынды. Бакиев демократ беле? Мындай суроо бериштин өзү орунсуздай. Ал өндүрүштү билген жана чарбачыл адам деп көпчүлүк ишенген. Өзү да мен эч жакка качпайм деп алгачкы жылдары көп ирет оозанган. Бул жерге биринчиден жана азыр айтылып кетпедиби? Өзүбүздүн элибизде кызмат кыла турган мезгил келди. Башка бирөөнүн жерине барып кам болгондон көрө өз жеринде кул болгон дегениң туура айтат. Эки миң бешинчи жылдын 24 мартындагы революция эки топтун күчү менен ишке ашкан. Биринчи топ Акаевдик либерализмге каршы үй бүлөлүк башкарууну жериген, анын командасынан тажап бүткөн, акыйкаттыкты издегендер эле. Алар көп болчу.
Ошол көпчүлүктү сүрөгөн жана өз тарабындагыларды каражат менен камсыз кылган азчылык тобу бийликти жана байлыкты эңсеп тургандар эле. Революциянын жеңишин уурдатып жибердик деп жер сабап отуруп калган саясий оппозициянын өкүлдөрү анда уурдатмак түгүл, тонотуп жибергендерин анча туюшкан эмес. Ошол азчылык топ бийликке келип, март революциясынын каармандарын саясий аренадан сүрүп чыгарып салып, чексиз бийлик менен байлыктын саясий технологиясын иштеп чыгат деп да ойлошпосо керек. Революция коомдун саясий турмушундагы түп тамырынан бери болгон өзгөрүш. Тагыраак айтканда, конкреттүү тарыхый кубулуш деп күткөн коомчулук. Бийлик бөлүштүрүлүп, реалдуу секторго өз кишилери отургузулуп, менчик бөлүштүрүлө баштаган кезде гана селт этип баш көтөрө башташкан. Бул учурда мүнөт сайын тыйын тууп турган чөйрө бөлүштүрүлүп калган. Ал мобилдик операторлор, транспорт жана коммуникация тармактары, аэропорт жана эң негизгиси энергетикалык сектор. Бакиев тезектергиле деген сөздүн алгачкы айтылышы болгон өкмөттүк кеңешмеден материал сунуш кылабыз. Бул 3 саатка созулган кеңешмени көрүп отуруп, кеңешме жогорку саясий технологияда даярдалгандыгына көзүбүз жетти. Кеңешме энергия бөлүштүрүүчү компанияларды жеке менчикке чыгаруу максатын көздөгөн. Тагыраак айтканда, Бакиев өз оозу менен менчикке өткөрөм деген катуу кабарды коомчулукка жарыялоо презентациясын өткөрүптүр. Бул кеңешме өз максатына жеткен, себеби эл арасында эртеси эле тезектерүү жана энергия секторду менчиктештирүү жөнүндө сөз тараган. Азыртан мына кышка даярданыш керек. Биринчи кар жааганда эмес, кыш келе дегенде азыртан даярданыш керек. Тезек болобу, значит, көмүр болобу, азыртан даярдангыла. Булардын айткан сөздөрүнө ишенбегиле. Свет болушу өтө татаал. И предупредите свои распредкомпании. Этот бардак прекращать надо с потерями. Это, конечно, и приватизация, все-таки я настаиваю, ускорение процесса приватизации распредкомпаний. Распредкомпаниялар менчикти колуна тиймейинче уурчулук, урдагандык токтобойт. Как воровали, так и будет воровать. Какой только статус не был раньше. Вице-премьер, спецпредставитель президента по энергетике со статусом вице-премьера Жанторо Сатывалдыев. Ну и что? Да хоть статус президента дай ему. Не наведет порядок в распредкомпаниях, пока не будет приватизации там, пока не будет частный собственник, который будет всех отключать, отрезать, кто не платит. И не будет делить пополам деньги, что сегодня ваши электрики делают. А так, если сейчас этими красивыми отчетами мы послушаем, и потом у нас будет проблемы с зимой, в следующий год ни наполив воды не будет, и неизвестно еще, какая будет весна в следующем году. Потому что там мы не можем рисковать. Bunu тура түшүнгүлө дагы и азыртан кышкы даярдыкты көргүлө, урматтуу жетекчилер, урматтуу эл журт. Ишенбегиле бул свет болуп, баары жок жыргап отурасыңар. Болбойт андай быйыл. Кыргызстандын тарыхында 2008-2009 жылдар кый чалыш мезгилдерди камтыган. Жогорку бийлик ачыктан ачык эле саясий манипуляцияга өткөн. Чет өлкөлөрдөн келген саясий имидж боюнча эксперттерге, консультанттарга ак үйдөн кабинеттер бөлүнүп, резиденцияга жайгаштырылган. Коомдук пикирди калыптандыруу стратегиясы иштелип чыгып, элди алдоо, инвестициялар тууралуу көбүртүп жабыртылган материалдарды жарыялоо жолго коюлган. Улуттук сезимди, мамлекеттик тилди жерүү процесси башталган. Телевидениеге батыштын кинофильмдерин жайгаштыруу менен орус тилиндеги көрсөтүүлөрдүн саны өскөн. Мурдагы классика болуп калган советтик жана кыргыз фильмдер, айрыкча түссүз фильмдер эски формат катары эфирге коюлган эмес. Маданият министрлиги ар кандай шоуга, айрыкча чет элден келген эстрада артисттеринин концерттерин камсыз кылууга аргасыз болгон. Ошентип гламур агым, кыргызча айтканда жылтырак, жасалма, бай турмуштун образын түзгөн массалык маданият кулаш жая баштаган. Саясатта мындай ыкмада элди негизги нерседен оолак кылуу, алаксытуу тактикасы чоң роль ойнойт. Бийлик вертикалдык тиге балды тандап алды. Анткени анда өкүм кылуу, башкаруу укугу жана мүмкүнчүлүгү чексиз эле. Акаевдик бийлик Бакиевдик бийликке алмаштырылып, андан да заар, текебер, чын тийгиз деңгээлге тез эле өсүп жетти. Кумтөрдүн өзү гана эмес, анын айланасындагы мамлекеттик коргоого алынган коруктар кошо сатылды. Кумтөр
Максим Бакиевдин алгачкы миллиондорунун фундаментин түзгөндүгүн эми гана билип отурабыз. Кыргызстандын элине, жерине болгон кесирликтин түбү жакшылыкка алып бармак эмес. Бакиевдин балдарынын жана бир туугандарынын дүйнө жыйноо боюнча атаандашуусу, үй бүлөлүк ички тирешүүсү, жан жокөрлөрдүн көпкөлөң жашоо образы президент Бакиевди алсыратып койгон. Элдин жашоосу эмне болуп жатат деп ойлогонго ал келген жок. Ойлоодон да калып бараткан. Анткени реалдуу бийлик Максим Бакиевдин колунда эле. Ошентип эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарынан 2005-жылдын 24-мартына чейинки созулган бир бийлик. 2005-жылдан 2010-жылдын 7-апрелине жеткен экинчи бийликтин жосундары коомчулуктун өлкөнүн келечегине болгон үмүтүн жогото алган эмес. Коомчулуктун бийликтен талап кылганы акыйкаттуулук жана калыстык. Калган майда баратты эл эсептебейт. Эл өз окатын өзү кылып, жан сактап кете бермек. Өткөн эки бийликтен коррупцияга, протекцияга баш оту менен киргендиги менен тарыхта калганы калды. 2010-жылдын 7-апрелинде курман болгон биздин эр азаматтар элдин эртеңкиге үмүтүн, ишенимин бекемдеш үчүн өмүрүн сайышканын аңдап билиш үчүн дагы убакыт талап кылынат. Бул курмандыктардын баасы өтө жогору. Ошондуктан апрель революциясынын 5 жылдыгына карата өткөн реквиемдеги Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаевдин сүйлөгөн сөзүндөгү ачуучундук жүрөк титиретти. Урматтуу мекендештер, 5 жыл мурун 2010-жылдын 7-апрелинде өлкөбүздүн тарыхындагы эң кайгылуу, бирок ошол эле убакта эң маанилүү окуялардын бири болгон. Бийик тоолор алыстан гана көрүнөт. Жакындасаң, аларды бас бөлтөктөр, адырлар, башка тоолор жаап калат. Алыстаганда гана бийик тоолор алардын аркасынан калдайып чыгып көрүнүп баштайт. Ак мөңгөлүү чокулары менен асманды тиреп. 2010-жылдын 7-апрелиндеги болгон окуянын зор мааниси да, ошол күнү көрсөтүлгөн эрдиктин бийиктиги да жылдар өткөн сайын гана так көрүнүп баратат. Мен ишенем, канча мезгил өтсө да бул окуя унутулбайт. Тескерисинче, жылдан жылга асман тиреген ак мөңгүлүү залкартоодой болуп, өлкөбүздүн келечеги үчүн курман болгон жигиттерибизди элестетип, элибизге жаңы муундарга дем берет. Урматтуу мекендештер, ошол күнү 88 жараныбыз курман болгон. Бирок андан кийин өткөн 5 жылдын ичинде да алган жаракаттарынын кесепетинен ондогон жигиттерибиз көз жумду. 7-апрель шейттерине таазим этебиз. Азыр арабызда ошол 7-апрель күнү Ала Тоо аянтында ок алдында тургандар, өлүмдүн көзүн тик карагандар турат. Катуу жарадар болгондор бар. Кудай октон сактагандар да бар. Эрдиңиздер үчүн баарыңыздарга таазим этебиз. Таазим этебиз. Урматтуу мекендештер, агайың туугандар, ошол каргашалуу күнү Ала Тоо аянтына эч ким кызмат үчүн, же байлык үчүн чыккан жок. Эч ким сыйлык алам деп чыккан жок. Көрө окат үчүн эч ким чыккан жок. 7-апрель күнү эл чындык үчүн, адилеттүүлүк үчүн майданга чыккан. Кул болбойбуз деп чыккан. Кокон хандыгын кайрадан курдурбайбыз деп чыккан. Тизилеп жашаганча тик туруп өлөбүз деп чыккан. Ушундай элибиз болгонуна, ушундай көкжал жигиттерибиз болгонуна Кудайга миң мертебе рахмат. Сыймыктанабыз элибиз менен, жигиттерибиз менен. Урматтуу мекендештер, албетте 5 жыл мурун эл майданга чыкпай эле койсо болмок дегендер аз эмес. Мурунку бийликти эңсеп, аларга мурункудай эле кызмат кылып жүргөндөр да аз эмес. Минскиден тапшырма алып, ал жердеги коңкорлорго байма-бай барып, керек болсо тойлорунда ырдап, бийлеп жүргөндөр да бар. Кан жыттанган акча таратып, жаш балдарды башаламандыкка түртүп, элди алдап, бөлүп жаргандар да аз эмес. Убагында өлкөбүздү тоноп, эми болсо элибизге күйүмүш болгондор андан көп.
Kırgız eline kançalık jaman bolsa, oşonçoluk bizge jakşı bolat dep, elibizge, jerimizge günütlük jamandak telep жүргөндөр az emes. Sasık makala, kalp kitep yazgandar, kankorlardı, günütün aktagandar mından köp. Bugün de gerek bolsa 7 apreldi şıbap, kankorlardı maktagandar, сайрап атат радиону мына Россаковна Отунбаева айтты азырлемага. Мекендештерим менин алданбагыла бул бузукуларга. Булардын ким экенин унутпагыла. Булардын максатын унутпагыла. Аркасында кандай канкорлор турганын унутпагыла. Өткөндү унуткандар өз келечегине балта чабат. Өткөндү унуткандар өз келечегине балта чабат. Уважаемые мои сограждане, дорогие кыргызстанцы, мы собрались здесь сегодня, чтобы почтить память героев апрельской народной революции. Пред светлой памятью погибших в тот день, перед лицом народа Кыргызстана, хочу твердо сказать, мы помним, мы все помним. Мы помним, что было с нашей страной до 7 апреля 2010 года. Мы помним, как цинично была украдена победа Мартовской революции 2005 года. Мы помним, как после изгнания одной воровской семьи к власти пришла другая семья, еще более жадная. Мы помним, какую чудовищную систему они создали, как власть росла с криминалом, как убивали оппозиционеров, предпринимателей, журналистов и депутатов. Мы помним, как сбросили с 6-го этажа, связав руки и ноги Геннадия Павлюка, как пытали и заживо сожгли Медета Садыркулова и оказавшихся рядом с ним Сергея Слепченко и Кубата Слайманова. Мы помним, как калечили и изгоняли из страны всех неугодных. Мы помним, что митинги было разрешено проводить только на ипподроме, после лошадей. Мы помним, как отнимали бизнес и грабили предпринимателей, как поделили между собой всю страну, все национальные богатства страны, как уже готовили наследника престола Бакиева-младшего, они собирались править вечно. И поэтому нам никогда нельзя забывать, от какого чудовищного зла, от каких нелюдей спасли нашу страну, наш народ, те, которые здесь стояли и погибали 7 апреля 2010 года. Этого нельзя забывать. Уважаемые сограждане, большое видится на расстоянии. Многие вещи мы только теперь начинаем осознавать. И сегодня можно твердо сказать, апрельская революция спасла страну от экономического краха и духовного обнищания. Апрельская революция открыла путь к возрождению Кыргызстана. Уважаемые сограждане, хотел бы также коротко ответить тем, кто поливает грязью достижения страны за эти 5 прошедших лет, кто поливает грязью апрельскую революцию. Все познается в сравнении. После 7 апреля 2010 года по миру прокатилась целая волна революций, вызванных воровством и жестокостью авторитарных режимов. Началось арабской весной, закончилось Киевским Майданом. Именно поэтому, сравнив Кыргызстан с другими постреволюционными странами, лидеры Евросоюза и крупнейших стран Европы с таким уважением и радушием встречали президента Кыргызстана, потому что народ Кыргызстана достойно прошел через самые трудные испытания, и наша страна заслужила уважение всех мировых лидеров. Здесь я хотел бы отметить огромную заслугу уважаемой Розы Исааковны Отунбаевой. Именно она руководила нашей страной в самое трудное время. Руководила совместной работой людей, которых трудно даже за одним столом собрать. Несмотря на тяжелейшие испытания, граждане Кыргызстана смогли восстановить и укрепить единство страны. Все регионы республики скоро будут крепко связаны сетью автодорог и линиями электропередач. Ведутся масштабные работы по реконструкции ТЭЦ Бишкека и Токтагульской ГЭС. Начато строительство новых ГЭС и новых ирригационных каналов.
В итоге в прошлом году международные финансовые институты перевели Кыргызстан из разряда бедных стран в разряд развивающихся стран. Да, мы знаем, что в стране еще много проблем. К сожалению, еще много проблем. Но мы знаем, как их решать. Мы знаем, какой дорогой идти. У нас для этого есть дорожная карта. И мы знаем, что главное для этого – мир и стабильность в стране. Возможно, лишь в одном нам надо было пойти по пути новых властей Украины. Надо было иллюстрировать и выгонять из страны политиков, издателей и журналистов, которые на протяжении 5 лет после революции бессовестно поливают грязью 7 апреля 2010 года и которые до сих пор прислуживают, обслуживают семейку беглого президента. Элибизде göç bara-bara түзөлөт деген сөз бар. Эң негизгиси өз жолубузду таап алдык. Кыргыз көчү өзүнүн жолун таап алды. Ошол жолду элибизге 7 апрель ачып берди. Бала кезимде мен Максим Горькийдин Данка жөнүндө аңгемесин көп окучу элем. Данко эли караңгыда адашып, жол таппай калганда көкүрөгүнөн өз жүрөгүн соруп чыккан. Данканын жүрөгү ошондо нур төгүп күйүп, анын жарыгында эли жолун таап, аман калган. 7 апрель шейиттери ошол кыргыз элинин данкалары, жүрөктөрүн суруп берип, жанын берип, Кыргызстанга жол көрсөтүп беришти. Мындай жигиттери бар эл сөзсүз күчтүү мамлекет курат. Сөзсүз. Эң өнүккөн мамлекет курат. 50 жылда эл өзгөрөт дейт. Биздин эл 5 жылда эле каты өзгөрдү. Анткени ошол күйүп кеткен жүрөктөрдүн жарыгы акты ак кылып, караны кара кылып көрсөттү. Бир эле мисал. Үй бүлөлүк башкаруу Кыргызстанда кайра болот деп ким ойлойт? Же криминал Алатой аянтында келип, кайрадан өкмөттү коркутат деп ким ойлойт? Уурлар коррупцияда ошол жүрөктөрдүн жарыгынан коркуп, ийиндерине жашынып жатат азыр. Мурдагыдай мактанып кычырап баспай. Ошондуктан мен элибиздин, жерибиздин келечегине ишенем. Кудай элибизге тынччылык, ынтымак, биримдик берсе, мындай жигиттер, мындай эл менен эң күчтүү мамлекет курабыз. Апрель революциясынын жеңишин күн сайын бекемдеш керек. Быйылкы жылы парламентке шайлоо. Бул шайлоо жакындаган сайын эски бийлик теңсегендер баш көтөрүп жатышат. Ал күчтөр жаштарды, журналисттерди курал катары колдонуп коюшу ыктымал. Ар ишке кырак болбосо, реваншисттер аларды садага чаап кете берерин да эстен чыгарбасак. Сиздер демократия салыктары саясий публицистикалык программасынан 2010 жылдын 7 апрелинде болгон революциянын келип чыгыш табиятын изилдеген көрсөтүүнү көрдүңүздөр. Анда чексиз бийликке умтулуу менен жеке кызыкчылык үчүн иштелип чыккан саясий технологиялар жөнүндө сөз болду.